Эркекти көтөрө турган, даражасын бийик кыла турган бирөөсү убада. Башкага берген эмес, өзүгө берген убадасы. Ошону аткара билиш керек. Экинчиси — койгон максаты. Андан кийин үчүнчүсү — чөйрөдө болуп жаткан баардык арам иштерден тыйылуу. Бул дин буйруганы үчүн эмес, адамгерчилик жактан карап көрсөң дагы, кылып аткан ишиң туура эмес, аны билип турасың өзүң. Ошондой экен, үч нерсеге жакындаба, үч нерсеге аракет кыл. Өзүңдү өзүң алдаба, урматтуу мекендешим. Алдап ушул күнгө келдиң, алдап, алдап ушул күнгө келдиң. Бүгүнкү жыйынтыгын салыштырып көрчү, неге жеттиң? Энди алдабай аракет кылып көр бир жума. Ичпей, чекпей, арам иштерди токтот, телефонду токтот, китеп окуп көр, саарлап тур, намазыңды башта. Жан дүйнөңдө ушундай тынчтыкты сезесиң. Бул тынчтык башка жерден таппайсың. Телефондон таппайсың, уктап дивандан таппайсың, телевизор көрүп кинодон таппайсың. Ал тынчтыкты, урматтуу мекендешим, аракет кылып, тыным билбестен өз үстүңдө иштегениңде билесиң.